Традиции самолет встречаем аплодисментами. Урматтуу мекендештер, урматтуу Кыргыз авиациянын кызматкерлери, сиздерди бүгүнкү баарыбызды кубандырган жакшы окуя менен куттуктайм. Бүгүн биз өзүбүздүн каражат менен жарандар үчүн учакты сатып алып жатабыз. Буюрса бул биринчиси, бир айдан кийин экинчисин да күтүп атабыз. Келерки жылдын майында үчүнчүсү келет. Ошол жылдын аягына чейин Манас Самудинович 4-чү самолетту алып келген атат. Ошентип ички каттамдардын баарын биз өзүбүздүн жарандарыбызга эң ыңгайлуу, анан коопсуздук боюнча биринчи орунда турган самолетту менен камсыз кылабыз. Азыркы мезгилде биздин мамлекет мурдагыдан кыйла жогору деңгээлге көтөрүлдү. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке президенттин өзүн тейлеген учакты жаңылаганга жетише алдык. МЧСке 2 тик учак сатып алганга жетиштик. Биз ушуну менен эле катар бир топ автотранспортту көп министрликтерге жана ведомстволорго алып келдик. Бүт тармактардын баарын модернизация жасоого жетишип баратабыз. Энерговооруженность деген түшүнүк бар. Ошо ар бир сектордо экономиканын ошо энерговооруженностьтен биз көтөрүп, баарын күрөк менен эле ары бери жүгүрүп жүрө бербестен ошо болгон азыркы кубаттуу механизмдердин баарына камсыз кылып бергенибизди көрүп атасыздар. Мына мен эстеп атам, урматтуу Садыр Нуркожоевич Өзбекстанга бир визитинде жаңы башталып атканда госвизитке барып келип, Өзбекстан өлкөсүндө абдан көп техникалар, технологиялар, инновациялар бар экен. Самолеттун дагы бөлүктөрүн чыгарышат экен. Ушу Кыргызстанда биздин мамлекетибиз технология жактан дагы бир товарта калып калдык эле деген кейип чыкты эле. Өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, 1-2 күн мурун Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин 100 жылдык мааракесинин алкагында министрликтин аймактык түзүмдөрүнө биз райондук башкармалыктарына 60 автомашина тартууладык. Ошондой эле жакында Ички иштер министрлиги 100 жылдыгынын өзүндө быйыл юбилейин отмечать эткенде 100 Chevrolet маркасындагы машиналарды биз бердик. Бул автомашиналардын көбү жана Париж Олимпиадасында дагы урматтуу биздин карындаштарыбыз, биздин балбандарыбыз, балдарыбыз отурат. Аларга дагы тартуулаганга үлгүрдүк. Бул автомобилдердин баары жасаган Тулпар Моторс. Кыргызстандагы ишканабыз буларды чыгарды. Уважаемые участники сегодняшнего мероприятия, сегодня мы собрались здесь, чтобы отметить прибытие в Кыргызстан нового воздушного судна авиакомпании Osman Airlines, самолета «Бомбардир» Q-400. Сегодняшний факт, а также обновление автотранспорта во многих министерствах и ведомствах свидетельствует о процессе модернизации в экономике нашей страны.
Откровенно скажу, что мне, как автору книги о модернизации экономики, очень приятно видеть эти процессы модернизации и очень почетно быть участником этих процессов. Процесс модернизации будет продолжаться дальше, и это станет существенным фактором увеличения экономической мощи нашей страны. Последние 3 года особенно выделяются на фоне 30 лет независимости нашей страны. Мы добились больших успехов в экономике, что отражается в макроэкономических показателях, росте ВВП, уменьшении нелегальной экономики, увеличении ресурсов государственного бюджета. Нам удалось, и многие граждане, практически все, так и не заметили, что мы в прошлом году заплатили огромную сумму внешнего долга, почти 500 миллионов долларов. Ранее такая сумма была для нас неподъемная. И были очень большие опасения по поводу выплаты долгов путем передачи наших активов. И все это есть результат работы команды профессионалов нашего президента, уважаемого Садыра Нуркожоевича. В этот же период международный аэропорт Манас достиг небывалых успехов. Если в 2019 году, перед ковидный период, самая большая прибыль, которую получила эта компания, составляла 2 миллиарда 108 миллионов сомов, то уже в 2023 году чистая прибыль составила более 6 миллиардов сомов. Как вы знаете, по сегодняшней Конституции уважаемый Садыр Нуркожоевич является не только главой государства, но и главой исполнительной ветви власти. Многие стратегические объекты и предприятия, в том числе и аэропорт Манас, находятся под его пристальным наблюдением. Инвестиционная активность в 2023 году составила более 5 миллиардов 368 миллионов сомов, что позволило выкупить на собственные средства этой авиакомпании. Мы с разрешения парламента и президента всю прибыль оставили для модернизации самой авиакомпании. И это позволило им уже выкупить 2 самолета авиакомпании Osman Airlines, бомбардир Q400. 3-й уже тоже контракт заключен, как я ранее говорил, 4-й мы ожидаем к концу следующего года. До этого был выкуплен еще 1 самолет Beechcraft King Air 360, и авиакомпания RKG на сегодня успешно на нем осуществляет свои полеты. Помимо этого удалось добиться устойчивого роста пассажиропотока на внутренних и международных воздушных линиях. В 2023 году общий пассажиропоток составил 5 миллионов 609 тысяч пассажиров. Динамика роста обслуживаемых пассажиров в аэропорту Кыргызстана за период с 2021 по 2023 год на уровне роста 41%, с 3,98 миллионов до 5,6 миллионов пассажиров. Кроме этого, на сегодняшний день на эти собственные средства международного аэропорта Манас реконструированы региональные аэропорты Каракол, Казарман, Кербен, Талас и Нарын. Теперь мы имеем возможность открытия новых рейсов в региональные аэропорты страны. Также прорабатывается вопрос строительства нового международного аэропорта в Джалабадской области. Уважаемым президентом поставлена задача перед Кабинетом министров о модернизации аэропортов Манас, Ош и о строительстве нового аэропорта в Джалабадской области. Буквально на днях мы, наверное, приступим к подписанию инвестиционного соглашения. Объем инвестиций предполагаемый 1 200 миллионов долларов. Обновление аэропортов, несомненно, поспособствует увеличению числа рейсов, расширению географии полетов, что положительно скажется на экономическом и туристическом потенциале наших регионов. Бомбардир Q400 от канадского производителя, ближнемагистральный самолет, способный взять на борт до 80 пассажиров и перевести их на расстояние до 2000 километров. Как вы сами видите, этот самолет – это современное, надежное и экономичное, что самое важное, экономичное воздушное судно, которое подходит идеально для наших горных условий. Самолет способен эффективно выполнять рейсы на короткие расстояния, что делает его бесспорно удобным для полетов между городами и регионами нашей страны. Кроме того, экономичность эксплуатации этого самолета позволит нам предлагать более доступные тарифы, что сделает авиаперевозки более привлекательным для большинства граждан нашей страны. Урматтуу мекендештер,
жогоруда айтылгандай ушул учактарды колдонуу менен алыскы жолдор жакын болот. Азыркыга чейин алысты жакын кылган кыз деп бир аталарыбыз айтып жүрсө, экинчисинде алысты жакын кылган сотко болду деп айтып калышты. Эми азыр болсо алысты жакын кылган Osman Airlines авиакомпаниясы деп ишенимдүү айтсак болот. Анткени бул компания көп жылдан бери жабылып калган авиарейстерди кайра ачып жатат. Буюрса билеттери дагы андай деле өтө кымбат болбойт. Бүгүнкү күндө президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич арканды алыс таштап, чоң максаттарга умтулуу зарыл экенин белгилеп, Osman Airlines улуттук авиакомпаниясы эл аралык авиа рынокко чыгуусу жөнүндө тапшырма берди. Мына азыр да сиздер менен чогуу отурганда мен ушу тапшырманы авиакомпаниянын президенти Манас Самудиновичке, сиздердин коллективге айтып атам. Жакын араларда биз Boeing, Airbus дагы бөлөк чоң компаниялардын самолетторун, учактарында Кыргызстанга алып келип, эл аралыктагы авиаперевозкалардын эң жигердүү катышуучусу болушубуз ыктымал. Анткени 2030-жылга чейин биз ички дүң продукциябыздын көлөмүн 30 миллиард доллар болсун деп атабыз. Ал эми 2050-жылы 200 миллиард доллардын тегерегинде болуп, биз дагы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына киребиз деген чоң дымактуу пландарыбыз бар. Алардын баарын ушундай жакшынакай комфортабылдуу самолеттор менен алыскы жерлерге барып келүү менен, анан биздин жарандардын баары Кыргызстанда жашап, бүт дүйнө жүзүндө иштегенге дагы шартты түзмөйүнчө мындай чоң цифраларды биз турмушка ашыра албайбыз. Бул учактын келиши көптөгөн адамдардын жана уюмдардын аракетинин натыйжасы. Бул ишке катышкандардын баарына ыраазычылык билдирем. Урматтуу Манас Самудинович, сизге, сиздин коллективге ушу өкмөт жаман менеджер, өкмөт башкарган компаниянын баары банкрот деген сөздү жокко чыгарып, мына 3 жыл катары менен киреше алып, ушундай татынакай учактарды алып, элдин мүлкүн, өкмөттүн мүлкүн таза ниет болсо, таза ой болсо. Бүгүн бизде жакшы салтанаттуу иш-чара болуп турат. Бүгүн биз 1 жыл мурун урматтуу президент Садыр Нуркожоевичтин демилгеси менен биз 2 учак сатып алган болчубуз. Ал учактын бири бүгүн биринчи жолу учуп келди биздин Манас аэропортуна. Бүгүн ошонун презентациясы болуп жатат. Бул учак бизде аймактык аэропортторго, ички каттамдарга учуп турат. Экинчи учагыбыз 1 айдан кийин октябрь айларынын баштарында келет, Кудай буйруса. Үчүнчү учагыбыз биздики 25-жылдын май айында келет. Анан 25-жылы биз дагы 4-үчү учак сатып алабыз. Ушундай эле үлгүсүндө. Анан ошо 4 учак менен биз ички каттамдарды толук жапканга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Бул учак кайерге каттайт? Баасы канча болот? Бул ичинде канча орундук бар? Канча бийиктикке көтөрүлө алат? Бул учак 80 орундук учак. Бул Канададан чыккан учак. Дхайланд деген завод бар. Ошол жактын учагы Bombardier Q400-8 деген учак болот. Мунун назначениясы бизде аймактык аэропорттордун баардыгында учат. Өзүңүздөр билгендей, былтыр бүт аймактык аэропорттордун баардыгын бүтүп, быйыл ишке берип атабыз баардыгын. Кудай буйруса ошол аймактык аэропорттордун баарын учат. Андан башка бул учактар бизде жакын жайгашкан биздин кошуналарыбыз Казакстан, Өзбекстан, анан Россиянын Кыргызстанга жакын шаарларына учуп алганга мүмкүнчүлүгү бар. 80 орундук учак бул. Андан башка бизде экинчи фаза менен мындай учактар менен токтолуштан бизде дагы долбоор бар. Бизде чоң учактарды алабыз, дальний магистральный. Бул жанагы Акылбек Сембекчойлор айтып кеткендей, Airbus 320 же Boeing 737 деген учактарды алабыз. Аны менен уже биз чет элдик мамлекеттерге, ошол эле араб өлкөлөрүнө, ошол эле Россияга учканга мүмкүнчүлүктөр түзгөн. Кудай буйруса, аны менен азыр Airbus менен биз сүйлөшүп атабыз. 2 учакты лизингге алганбыз. Можете на русском повторить, пожалуйста? Сегодня у нас замечательный день.
прибытия первого нашего самолета Dash 8Q400 для государственной компании Osman Airlines. Ровно год назад по инициативе президента нашего уважаемого Садыр Жолдиевича были закуплены 2 самолета, и сегодня мы встречаем первый самолет. Второй самолет у нас прибудет в начале октября этого года. Третий самолет у нас прибудет в мае месяца 2025 года. Также мы на следующий год, в 2025 году, планируем приобрести еще один самолет. И тем самым мы 4 самолетами полностью потребность внутреннего рынка мы закроем. Хочется отметить, что данная компания полностью государственная, и это останется в истории, это возобновление именно государственной авиации. Учактын баасы канча болду мисалы? Учактын баасы азыр бизде саналуу иштер жүрүп атат. Аягы чыккандан кийин эсептелгенден кийин биз толук маалымат беребиз. 8300-8500 метров. Монголию рейстер планируется или только Россия, Казахстан, Узбекистан? Монголию? Да, Монголию. Монголию на этом типе самолетов мы не сможем долетать. Ранее вам известно, раньше Монголию соединял Улан-Батор, соединял Turkish Airlines, но сейчас они еще думают возобновление данного рейса. Но когда мы приобретем большие самолеты, как я выше сказал, мы можем прилетать и в Улан-Батор. Но не на этом, да? Нет, не на этом. Первый рейс, может, когда начнется? Первые рейсы мы начнем. Кстати, хочется отметить тоже, все наши граждане могут скачать в таких площадках, как App Store и на площадках, где можно скачать программы для Android, программу Osman Airlines. И там очень простыми методами все понятно, можете купить и там же приобретать билеты. Первые рейсы начнутся 27 сентября. Билеты будут начинаться от 3100 сомов. Это такие аэропорты, как Ош, популярные рейсы это Баткен, Джалабад. Аэропорты Талас и Нарын будут начинаться от 2100 сомов.